Президент Садыр Жапаров Ош шаарында жана Ысык Ата районунун Новопокровка айылында болгон кайгылуу окуялардын кесепетинен каза болгондордун жакындарына көңүл айтты. Ош шаарындагы өрттөн 6 мекендешибиз, эне жана анын 5 баласы каза болгону. Ошондой эле Новопокровка айылындагы заводдо цемент ташуучу цистерна жарылып, 2 жумушчунун өмүрү кыйылганы тууралуу кабарды терең кайгыруу менен кабыл алдым. Кыргызстан элинин атынан жана жеке өзүмдүн атымдан каза болгондордун жакындарына жана туугандарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Сиздердин аза кайгыңыздарды тең бөлүшөм. Жараткан силерге сабырдуулук жана бул оор жоготууларды көтөрүүгө күч-кубат берсин. Ал эми маркумдардын жаткан жери жайлуу болсун. Мамлекеттик органдар каза болгондордун жана жабыркагандардын үй бүлөлөрүнө жардам көрсөтүү боюнча бардык зарыл чараларды көрүшөт. Президент Садыр Жапаров өзгөчө кырдаалдар министрлигине жана тиешелүү мекемелерге кырсыктардын, анын ичинде өрттүн алдын алуу боюнча чараларды күчөтүүнү тапшырды. Суук түшүшү менен жеке турак жайларда, ошондой эле өндүрүштүк объектилерде электр энергиясын жана жылытуучу шаймандарды колдонууда өрт жана өзгөчө кырдаалдардын келип чыгуу коркунучу жогорулайт. Калк арасында сактык чаралары боюнча алдын алуу жана түшүндүрүү иштерин күчөтүү, ошондой эле жарандардын коопсуздугун камсыз кылуу зарыл. Эскерте кетсек, түндө Ош шаарында 6 адамдын өмүрүн алган окуя катталды. Алдын ала маалымат боюнча өрт кырсыгы электр жылыткычын колдонуудан чыккан. Жертөлөдөн чыккан от тутанып, 34 жаштагы келин менен анын 5 баласы күйүп кеткен.